Апам туулган күнү, ошо балдар куттап коелу дейт, ошо куттап. Күнүгө тренировка, күнүгө иш, иштен кийин тренировка башталат. Жеке ишкерлер үчүн жакшы. Мисалы үчүн, солярканын баасын түшүрүшү мүмкүн, трако бизнеске пайда салуу чоң болушу мүмкүн. Бассыз эле эркекче айтып коюш керек, бул деле кыргыздын бир патриот жигити да мындай. Экөө эми классташ да, кичинекейинен чогуу өсүшкөн, Ошто чогуу жүрүшкөн, чогуу, анан Америкага чогуу келип калышты. Мекендештер өсүп атат. Тракта жүргөндө деле токтой калып, залга кирип күрөшүп, кайта чыгып айдап кете берчү элек. Өзүнүн чөнтөгүбүздөн төлөп аттык да водительдерди. Иногда ушундай моменттер болуп калат. Азыр деле эми оңой учур эмес, азыр деле кыйынчылыктар бар.